саламатсыңарбы балдар физика предмет бойынша, онунчу класстар үшін даярдалган кезектеги телесабагыбызды баштайбыз анда месе, бұға чейинки көтілген теманы қайталап алу менен бүгін мен сілерге дағы адаттағы дайлы жаңы темады бермекші мен. Андықтан барыңар, дептер саптарыңарды алып экранга жақынырақ отурушуңарды сұранамын. Гергіле балдар Сілер менен бирдикте бұға чейинки өтүлгөн теманы қайталап алалы буга чейинки көтілген темаларда 11 биринчи главанын ең алға чықы делинген темаларын өткөміз. Сұйықтықтар, беттік тартылу, деги сұйықтықтар турасында толық түшінегі түшүнүгүбүз бар Жаны ал қандай қасиеттерге екендігін бұл физика предметинин онунчу классында бір нече темалардан қайталап қарап чыкканбыз биз өткөн сабақта негізгі делинген бұл беттік тартылу болған. болгон менен бирдикте беттик тартылуу Беттік тартылы коэффициентін аныктоодогу бир нече математикалык түрдө туюндурулган формулалар менен таанышканбыз жана беттік тартылы коэффициенти деги беттік беттик тартылуу эмнелерге көз қаранды екендігі. жана ал Гректен қандай тамгасы менен турасында, туурасында ал кандай чоңдуктарга ээ екендігі барабар екендігі жөнінде. жана ошону менен бирдикте дегиэле ол беттік тартылуунун беттік тартылуу үчүн күндөлүк жашообуз тығыз тыгыз байланыштыруу менен турмушубуздун кай жерлеринде кездешэрдиги жөнүндө анализдеп талдап чыкканбыз мен ойлаймын, өткендегі сабақты эң мықты өздөштүрдүк деп эгерде өткөн сабақта эң мыкты өздөштүрө турган болчу болсок анда бүгүнкү сабагыбыз дагы мына ушул өткөн сабактар менен эле деле болсо ушул суюктуктардын негізгі делинген өзгөчөлүктөрү жана алардын биздин күндүдүк жашоо менен абдан тыгыз байланышта болгон bir neçe temalar minin aldın kı tanışmak çöz. Azamat sınar, gelgilerinde. Bugün kün baştayla. teması nımdo, kapilar duğuluk, nu, kayno, nımduluğu. avanın nımduğuluğu. Bugün kün savağı degeli nımdo, nımda bo jönünde, kapilar duğuluk, деги ле абаны буулануу жана қайно жана абанын нымдуулугу туурасында толук түшүнүк алмакчыбыз биз экранда көріп тұрған бұл темаларды 8 классыбызда да өткөнбүз Бірок бүгін балдар мен сілерге бұл нерселердин жақшылап физикалық маанисин ачып беру менен жана ошондой эле күнүмдүк жашоо менен абдан жақшылап байланыштырып жакшылап түшүндүрүп бермекчимин анда месе баарыбыз даяр болсок бүгүнкү темамызды баштайлы сілер кунт қойып, жақшылап түшініп отурушуңарды сұранамын. катуу нерсе менен сұйықтықтың тийишкен нымдо нымдоо нымда нымдабоо құлышы пайда олады. мисалы айнекті матырсақ, аға су жұғат. Бұл үшірді айнекті. Су нымдады дейіз. ал профинге же ушу свечага же майлуу су суу Бұл бул нымда пайда болот Су айнекті нымдайды, ал сымап айнекті нымдабайт нымдоо жана нымдау кубулуштарынын молекулалы кинетикалы теорияның жардамы менен өз. суюктук менен катуу нерсенін молекулаларын ортасындағы тартышуу күчі суюктуктун молекулаларының өз ара тартышу күчүнөн чоң болса, суюктук қату нерсені нымдайды. Анықтамаларды дептерлерибизге жазып отурабыз демек бұл үшірді. Қандайдыр бир нерсе суюктук нымдалат экен кандай болгондо ошол суюктуктун молекулаларынын өз ара тартышуу күчүнөн чоң болгондо анда суюктук менен катуу нерсенин молекулалардын ортосундагы тартышуу күчү суюктуктун молекулаларының өз ара тартышуу күчүнөн кичине болсо суюктук катуу нерсени нымдабайт мынакей биринде чоң болсо тартышуу өз ара тартышуу күчтөрү чоң боло турган болсо анда нымдалып атат албетте биз муну жөнөкөй нерселер менен салыштырып карап чыксак деле ушундай түшүнүккө ээ болобуз чоң болгон учурда ошол жердеги суюктуктун молекулалары бири бири менен жакшы аракеттенишет тактап айтканда жакшы тартылышат жана түртүлүшөт натыйжада алар бири бирине жугуп нымдалуу пайда болот ал эми ошол эле учурда суюктуктун молекулаларынын өз ара тартышуу күчү кичине болуп же тартышпаса же түртүшпөсө анда ал жерде эч кандай нерсе нымдалбай калат Егер суюктук катуу нерсени нымдаса анда экөөнүн тийишкен жериндеги иймек минск пайда болот башкача айтканда суюктуктун идиштин капталына тийген жери көтөрүңкү болот дагы суунун бетине жүргүзүлгөн жаныма сызык менен идиштин капталынын ортосундагы бурчу тар бурч болот суюктук идишке жабышат беттик тартылуу аты натыйжа болсо суюктук менен чектешкен газдын же жабанын көздөй багытталат Егер сұйықтық катуу нерсени нымдаса анда сұйықтықтың идиштің қапталына тиешкен жеріндегі ал ошол қачанқы бір өмелерді өңдөнөт жана томпок минск пайда болот бурчтарында анда ұшы сұйықтықтың бетіне жүргізілген жаныма боюнча идиштин капталына ортасындағы бұрш кең бурч болады. мындай беттік тартылуунун натыйжалоочусу күчү сұйықтықтың ичи көздей бағытталады толук нымдалган учурда ошо бурч нольго барабар ал эми толук эмес нымдалган учурда ал бурч жүз сексен градуска барабар болот нымдоо жана нымдоо кубулуштары өнөр жайында жана турмуш тиричилигинде кеңири колдонушка э мисалы шырдак жасоо үчүн кийиз боегондо ал кийиз үчүн жүн боегонго ар түрдүү турмуштук керектүөлөр үчүн жүн жип боз үйдүн жыгачтын боегондо сырдаганда лактаганда жыгач булгаары резинка жана башка буюмдарды желимдегенде каңдоодо беттерді майынан жакшылап тазалу керек антпесе жақшы жабышпайт жана нымдалбайт дейді балдар мынакей капилярдуулук биздин турмушубузда бизди курчаган айлана чөйрөдө ички көңдөйү эң кичине түтүкчөлөргө окшогон каналдардан болгон нерселерди кездештиребиз мындай түтүкчөлөр капилярдуулук түтүктөр деп аталат капилос чачтай ичке деген латын сөзүнөн алынган кубулушту ачык түшүнүү үчүн ичинде суусу бар чоң идишке ичке түтүктү түрдүү жоондуктагы бир нече айнек түтүктөрүн матырабыз анда ичке түтүктөр боюнча суу көтөрүлөт түтүк ичкерген сайын суунун көтөрүлүү деңгээли жогорулагандыгы байкалат эгер чоң идишке сымапты куюп туруп түрдүү жоондуктагы айнек түтүкчөлөрдү батырсак Teskerinçe tütük, iç gergin sayın sımaptın dengeyle, çoğun edişteki dengeyle tümünde belirdi ve yakaladığı. Emi, duluk tütük boyunca, nığımdoğucu suyuk tütün kötürülüşü, cana büyüktüğün heseptep, harap görülür. Anda, doluk latın sözü, kapilarlarda atalgan içki tütükçülerden içinde, suyuk tütün coğur kötürülüsü, ced tümün düşüsün, görse fizikal kubuluş bulu Kapilar, kapilos, de, gref alınıp, al eme kapilar, kapiloz degen grek sözden alınıp alıp çaç duğu, çe çaç da içke degen de düşünür etken balda. Kapilar duğuluk boyunca biz 8. klas ustada toktolgomuz. Bül jelde oş ol kapilar duğuluk kuluşunda mayda delingen, misal özümlük dördün tamırları, bunlar da oşa suyuktuktu, öyde ıldı tömün jana joğur alıp jürüçü kızmatta atkarıp berişet. Jana öyle bül adamdın дагы ички органындагы кан тамырчалар Бұлар булар қанды канды ошол суюктукту баардык биздин денебиздин баардык мүчөсүнө жеткизип берүү үчүн өйдө жана ғылды, алып жүрүүчү кызматты аткарышат анда капилярдуук куулушунда ф бул беттик тартылуу күчү барабар п басымга дейт эми ошол жерде эле беттик тартылуу күчү сигма көбөйтүлгөн л бул сигма беттик тартылуу коэффициенти ал эми л ошол нерсенин узундугу боло турган болчу болсо анда бұл жерден әл эмнеге барабар дедик эле буга чейинки сабагыбызда Екі пи рге барабар болчу бұны муну билебиз эми ушул жерден п п басым барабар M көбейтілген ж нерсенин массасы менен эркинчү ылдамдауусуун көбөйткөн көбөйтүндүсү дегенбиз басымды анда келгиле ушул жерден ордуна коелу f беттик тартылуу күчү барабар сигма көбөйтүлгөн эки пир болду мынакей эки пир лдын маанисин коюп атабыз түшүнүп турабыз эми бул жерде масса масса барабар ро көбөйтүлгөн в барабар нерсенин тыгыздыгы менен ал нерсенин көлөмүнүн көбөйткөн көбөйтүндүсүнө барабар деп айтабыз анда п барабар бул жактан массанын маанисин койдук ро көбөйтүлгөн ж ро п нын ро көбөйтүлгөн ж көбөйтүлгөн в болду дагы бул жактан эми келгиле карайбыз в барабар пи р квадрат көбөйтүлгөн H дейт балдар п квадрат көбөйтүлгөн H. болсо болсо анда анда в ушуга барабар деп атат в п р квадрат қа барабар деп атат келгиле ошонун маанисин кое мына п барабар ро көбөйтүлгөн ж көбөйтүлгөн п р квадрат көбөйтүлгөн h BR квадрат көзілген аш қарттан келіп шыққандығын түшін атауыз. Тегіл жақта көлемден майнысын ап келіп атауыз. Анда сигма барабар, 2 PR барабар, Ро көйтілген, Ж көйтілген, PR квадрат көйтілген H. 2 сигма барабар, Ро көйтілген, Ж көйтілген, R көйтілген, H көйтілген болу менен. Ушыл жерден нерсенің анда дүрі бейттіген тава тұрған болшы ол ро көбөйтүлгөн ж көбөйтүлгөн р көбөйтүлгөнгө барабар көбөйткөн көбөйтүндүсүнө барабар болуп чыгат экен экранда көрүнүп турган формулалардын баары тең жазып алууга жетишебиз себеп дегенде кийинки сабактарыбызда дал ушул формулаларды пайдалануу менен биз да маселе чыгарабыз демек капиллярдык түтүктө нымдоочу суюктуктун көтөрүлүү бийиктиги суюктуктун бети беттик тартылуу коэффициентине түз ал эми радиусына радиусуна сұйықтықтың суюктуктун тыгыздыгына тескери салаш болады екен. Тұрмышта капиллярдуулук кубулушу көп кездешет мисалы білік бойынша майдын үйдің дуалы бойынша нымдын өсімдіктердің тамырлары бойынша жер қыртышындағы азықтардың көтөрүлүшү Денедегі капиллярдык тешікчелер бойынша тердің чыгышы сүлгі, Жүзді арчы, жанавашқа бойынша сұйықтықтың сиңирилиши чакмак кант чайға малыңған нан печеньея боюнча чайдын көтөрүлүшү жана башкалар эгер суюктуктардын беттери томпок болсо анда анын бетинин кысыучу әлемі иймек болсо ал бетти чоюучу кошумча басымдар аракет этишип жалпы түрдө төмөндөгү форма менен аныкталып калат экен п барабар сигма кашанын r 1 бөлүнгөн 1 кошулган r 2 бөлүнгөн 1. мында әр бир жана эр 2 ийрилик радиустар болуп эсептелинет ал ошол учурда сфералык бет үчүн R1 барабар 2 эки барабар рге анда п 2 эки сигма бөлүнгөн әр бұл сфералык бет үшін болсо анда п барабар сигма бөлүнгөн әр бұл цилиндрлик бет үшін, үшін алынат экен суюктукта башаламан кыймылда болгон молекулалардан туруп алардын ылдамдыктары түрдүүчө болот ал молекулалар бири бири менен тартылышып жана түртүлүшүп ылдамдыгы чоң демек кинетикалык энергиясы да чоң болгон молекулалар башка молекулалардын тартышуу күчүн жеңип суюктуктун үстүңкү бетинен жулунуп чыгат анын үстүндө ошол суюктуктун буусу пайда болот мынакей аға мисал бул экранда көрініп тұрған бір қатар сүреттерді алсақ болады. энергияны алу менен заттың сұйық, же қату абалдан газ абалына өтүү процесі буулануу деп аталат буулануу кубулушун молекулалык кинетикалык теорияның жардамы менен түшүндүрүүгө болады. Егер суюктук туюк кедіште бууланса Булануу менен бирге буунун кайра сууга айланышы конденсация куулушу жүрөт айланышынын натыйжасында энергия бөлүп чыгаруу менен заттын газ абалынын суюк абалына өтүү процесси конденсация деп аталат биз муну сегизинчи классыбызда да таанышканбыз эми буулануунун тездиги эмнеге көз каранды суюктуктун температурасынан көз каранды суюктуктун температурасы абдан жогору боло тұрған болчу болсо анда ал жерде буулануу тез болот суюктуктун температурасынын төмөндөшү менен тездігі де да төмөндөйт суюктуктун үстүнкү шамаалы үстүндөгү шамалдан көз каранды суюктуктун үстүндө мисалг ала турганболсо кандайдыр бір тамақ бышырып жата тұрам болчу болсок анын ошо капкагы ачык боло турган болчу тез шамалдап мисалы эшикте быша турган болчу болсо тез шамалдап ал жердеги ушо буулануунун тездиги да күчөйт суюктуктун эркин бетинин аянтынан көз каранды эгерде суюктуктун эркин бетинин аянтынан көз каранды дегенибиз мисал кыла турганчу болсок биз тамак ичип жатканда ошо бети чоң болгон чоң чоң табактарга табак табактарга куюлган тамак тезирээк муздагандыгын байкайбыз э ә? ал эми ошол эле учурда биз ошол нерсени кружкага же кандайдыр бир чыныга куя турган болчу болсок анда ал кечирээк муздап калат себеби буулануунун тездиги азыраак болуп калат эмне үчүн биз балдар баарыбыз кичинекей кезибизде бала бакчада тарбияланып жаткан учурубузда ошол чоң чоң табактарга тамак куюлуп берилген ошол буулануунун тездигинин натыйжасында ал тамак тезирээк муздоту муздатуу максатында бизге ошондой идиштерге тамактар берилген экен жана суюктуктун затынан көз каранд туура мисалы баардык заттар ар башкача бууланышат суу газ бензин керосин солярка деген сыяктуу баары ар башкача бууланууга ээ болушат өзүнүн сұйықтығы менен динамикалык тең салмактуулуктагы бұ бұл балдар қаныққан бұ деп аталат каныккан буу п барабар н көбөйтүлгөн к көбөйтүлгөн Бұл бул бар, көветілген, жерден н концентрация молекулалардың концентрациясы к больцман турактуулугу ал эми т температура муну билебиз баарыбыз таанышканбыз э бул ушу каныккан бууга карата берилген формула анда қандайдыры бір сұйықтықтың бууларынын ичине алған мейкиндикте бұл сұйықтықтың андан арқы буланышы келіп чыга алса анда бұл мейкиндикте тұрған буу қаныққан буу деп аталат Анықтамаларды жазып отурабыз кайноо температурасында суюктуктун бирдик массасы конденсацияланған кезде бөлүнүп чыккан жылуулук саны саны буу пайда болуунун же конденсациянын салыштырма жылуулук сыйымдуулугу деп аталат ал л тамгасы менен белгиленет анда Q бара бар, кошулган жана кемитилген м көбөйтүлгөн L деген формуланы алабыз андан лди таба турган болсок l, l барабар кошулган жана кемитилген q бөлүнгөн м деген формула келип жат. мындан кошулган кошуу бууланууда берилген жылуулук саны ал эми кемитүү конденсацияда бөлүнгөн жылуулук саны эми ушул жердеги кошуу жана кемитүүгө кичине токтололу Ошо бул демек ошо кандайдыр ошо бууланууга берилип ошолрки бир жылуулук саны берилип ошонун натыйжасында буулануу пайда болот ал эми ошол эле учурда кемитүү бул конденсация түшүнүп атабыз конденсация эмне экендигин конденсациядан ошо бөлүнгөн жылуулук саны конденсация бул ошо тескерисинчесинен кайра ошо буулардын суюктукка айланышы болуп эсептелинет эми бирдиктерин карайбыз л жол бөлүнгөн килограммга барбар жана дагы башка бирдиктерге ажырап кете берет экен л кал бөлүнгөн грамм Келакал, бөліңін, тағы, ә, азірап, бетінде, жана ошондой эле килокалл бөлүнгөн килограмм болуп дагы ажырап кете берет экен суюктуктун бетинде жана анын ичинде интенсивдүү буулануунун келип чыгышы кайноо деп аталат мынакей экранда көрүп турабыз балдар биз күнүмдүк жашоодо бул экранда ә, көрүнүп турган чайнектерибиз бир нече жолу кайнап берет бирок биз анын кандай процесс жүрүп жаткандыгы жөнүндө түшүнбөйбүз билбейбиз мындайча айтканда көрсө ошол жердеги процесстин физикалык мааниси ал сұйықтықтың бетінде жана интенсивті интенсивдүү келіп келип қайнау кайноо болуп эсептелинет экен интенсивдүү дегенибиз бул ошо кандайдыр бир күчөтүлгөн кубаттуу бир тартипти айтсак демек қайнаған кезде көбүкчөлөрдүн ичиндеги каныктандыруучу буунун басымы сырткы атмосфералық басымды жеңе турган абалга жетет башкача айтканда суюктуктун каныктандыруучу буусунун басымының сұйықтықтың эркин бетіне басқан сырткы басымға барабарланган температурада кайноо келіп шығады. демек турмуштагы кайноо менен физикада кайноо түшүнүгүнүн айырмасы бар Тұрмышта кайнады деген сөз ал ысып оозду колду күйгүзө тургандай алда деп түшіне өз. физикада болсо сұйықтықтың бетіннен басқан басымды анын ічіндегі қанықтан ручу буунун басымы теңеген шартта кайноо болот деп айтабыз физикалык мааниси менен күндөлүк жашоодогу кайноонун айырмачылыгы мына ушунда суюктуктун көбүкчөлөрүнүн ичиндеги каныккан буунун басымы суюктуктун сыртындагы атмосфералык басым менен теңелген температурада кайноо келип чыгат басымды жогорулатуу менен кайноо температурасын жогорулатып өтө ысыган суюктукту алууга болот биздин кыргызстандын бийик жайлоолорундагы басым төмен болғандықтан қайнау температурасы да төмен болот да қайнаған чай араң еле жылымық ет оңой еле бышпайт мындай учурда қазанның қапқағын оор нерсе менен бастырып думбалайт демек басымды чоңойтуп қайнау температурасын жоғарылату менен етте араң бышырышат мисала ала турганч болсок ошок эле мискейдин иштеши ушуга негизделген медицинада да түрдүү хирургиялык аспаптарды шприцтерди таңгыч материалдарды жана башка зыянсыздандыруу жогорудагы айтылган метод менен колдонулат абанын нымдуулугу төмөнкү чоңдуктар менен мүнөздөлөт биринчиси порциалдык басым же абсолюттук нымдуулук абадагы башка газдарды эсепке албастан жалаң гана суу бууларынын басымын эске алсак ал суу буусунун порциалдык жекече басымы деп аталат же абанын бир метр кубтагы суу бууларынын саны менен өлчөнүүчү чоңдук абанын абсолюттук нымдуулугу деп аталат бирдиги паскаль метр квадрат бөлүнгөн ньютон басымдын эле бирдигиндей болот экинчиси салыштырмалуу нымдуулук абсолюттук нымдуулуктун берилген температурада 1 метр көп абанын қанықтыру үчүн зарыл болгон бұның санына болгон қатышы абанын салыштырма нымдуулугу деп атылады. Үшіншісі шүдірім чекеті. абанын су бұлары қанығып қалған кезде температура шүдірім чекеті деп атылады. абанын нымдуулугу психрометр, гигрометр деген құралдар менен ченелет августтун психометри тактага бекітілген бирдей эки термометрден турат термометрлердин биринин даки материалы же чүпүрөк менен оролуп суусу бар идишке матырылған. идиштеги суу бууланып калганы муздагандыктан анын көрсөтүүсү абанын температурасын өлчөй турган кургак термометрдин көрсөтүүсүнүн төмөнкү температурасын көрсөтүп турат Екі термометрдин түйлері бойынша атайын психрометрдік таблицаның жардамы менен абанын салыштырмалуу нымдуулугу өлчөнөт Психрометрдік таблица же құралдардың бетінде, же маселе кітептердің аяғында берілет. кийинчерээк мен бұл таблица мені да сілерді. Психрометр – грек сөзі писихрия муздаткыч метро өлчөйм деген сөз Аваның нымдуулугу адамдар жана жанду жансыз организмдер Үчін манилу абанын құрамындағы нымдын азайышы адамдардың дем алышын Өсімдіктер соғылып соолуп алып келет мындай учурда нымды көбөйті чаралары көріліп, ары қай жерде идиште су құйып коюшат тескерисинче нымдын көбөйүшүнүн натыйжасында буюмдар ным болып көгөрүп эшик терезенің жығаштары көп. Егін картошка пияз жанавашкалар башкалар өнүп да кетет өзгөчө музейлерде архивтерде нымдын нормалдуу болушу маанилүү болуп эсептелинет нымды азайтуу үчүн шамалдату, жайып кургатуу жанавашка башка чаралар көрүлөт абанын нымдуулугун аныктоо атмосферадагы кубулуштарды изилдөө үчүн жана аба ырайынын алдын ала айтуу үчүн метеорологияда чоң ролду ойнойт келгиле балдар анда немесе, бүгінгі сабагыбызды жыйынтыктайлы Бүгін біз эмнелерге тоқтолдық. нымдоо жана нымдоо жөнүндө толук түшүнүк алдык капиллярдуулук кубулушун түшіндік буулануу жана кайноо температурасын білдік. қаныққан буу жана конденсация ошондой эле абанын нымдуулугу туурасында толук алдық. алдык балдар ошентип біз 11 биринчи главанын негизги делинген акыркы темаларын бүгін мен өтіп өтүп Бұл темаларды мен жогоруда айтқандай ші классы да өткөнбүз демек балдар мен азыр 10-ші классыңарда бир нече математикалық түрдө туюндурулган формулары менен бирге таныштырып кетүү менен дейлік бізді жашап жатқан турмуш менен тыгыз байланыштырганга аракеттендим анда балдар үйүбүзгө тапшырма Жоғырды түрген темаларды бойынша, кошумча билимдерге болып да балдар анда ушуну менен бүгүнкү сабагыбыз келіп жетті. Кейінгі кийинки телесабагыбыздан көрүшкөнчө саламатта қалыңыздар!